Дайыма сиздин тилиңизде бир дуба болуш керек. Ушул дуба Алланын астындагы биринчи Алланын буйруктарын так өтөөгө пендечилик милдетти өтөг, анан жер бетиндеги ар бирибиздин өзүбүздүн бөлүнгөн рызкынын себебин так өтөөгө себеп болот. Ал дуба кайсы? Ла хаула ва ла куввата илля билла. Ла хаула. Мухтасару Таргиб ва Тархиб деген китеп бар. Ибн Хажар Аскалани имам Мунзири деген чоң аалымдын төрт томдук китебин эки том кылып кыскарткан. Чоң ата, өзүмдүн устаз, Чубак устаз тараптан да, жеке да менин устазым болот, Заид Багдаш устаз. Ошол киши эмгек кылган. Айтат, хадис келет: ла хаула ва ла куввата илля биллах деген дуба канча деген балампай ооруга шыпа болот дейт. Оору эки түрлүү болот: конкреттүү, көзгө көрүнгөн, көзгө көрүнбөгөн, абстрактуу, маанавий оору болот. Көзгө көрүнгөн ооруга дагы, көзгө көрүнбөгөн илдетке, дартка даба болот. Ошон үчүн, туугандар, ла хаула ва ла куввата илля биллах дубасын дайыма көп айтып жүрүшүбүз керек. Дайыма Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бир сүннөтүндө бүтүндөй кутулуш бар, элестетсеңиз ушул сөзгө. Ошон үчүн дин мээнети, дааватка биз муктажбыз, туугандар. Муну туура түшүнүш керек мамлекет башчысынан тетигиге чейин дагы, кичинекейге чейин, мектеп директоруна чейин дагы.